Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Бүгүн сатууга Бишкектен 82 конзаводдон бир өтө чоң бээ чыгып атыптыр, туугандар. 4 жашар бээ экен. Мына боюн сразу өлчөп эле көрсөтөлү, боюнан баштап. Мынакей. 80 плюс экен, э? 80 канча чыгып калат үстүнө? 83 4 бар да. Үстүнө баягы жагы бүтүп калат экен, э, цифрасы. Мынакей, астынан да көрсөтүп коелу, туугандар. 4 жашта бээ, паспорттору бар, таза салазка экен. Азыр бээнин өзүн да бир көрсөтүп, качып турабыз. Бир эки айланып жетелеп койгун. Нурсултан, паспортун алып келгин. Таза салазка экен, туугандар. Бул бээге айгыр койдуңарбы силер? Айгыр быйыл койдук эле. Токтой калыптыр. Азыр охота келип атат ушуну. Азыр уже күүгө келип турат азыр, э? Азыр айгыр койсо даяр экен, э? Даяр. Быйыл биринчи жолу коюлду да айгыр, э? Биринчи жолу койдук биз. Айгырдан, туугандар, токтобой калыптыр дейт. Мына азыр күүлөп турат дейт. Жакшы атыңар болсо, мына коюп алгыла. Бээнин чоң бээ издеп жүргөндөр, көргүлө. Өңү түзү көк. Паспортун берген. Бул ушул жылкыны тастыктаган, туугандар, паспорт. Мына бул аты жөнү экен. Бул параметрлери, мына бул жерде өңү жазылган, туугандар. Грей деп турат, көк. Анан 2022 биринчи айда туулган салазка порода экен. Азыр линияларын да көрсөтөбүз. Бул, туугандар, ушул бээнин линиялары экен. Ата тарабы, эне тарабы. Мынакей. Жакшылап көрүп алсаңар болот. Чиптери бар экен. Мына бар жогу Европадан келгенин, туугандар, далилдер менен. Негизи чип менен паспорт туура келсе. Баазына келсек, туугандар, баазы келишим баада экен. Бээнин жанына келип көрсүн дейт, туугандар. Баазын бээнин үстүндө келишебиз дейт. Буттарын да көргүлө. Буттары буюрса жакшы, таза экен. Алдыңкы буттары, буттарда эч кандай дефекттер жок экен, таза. Бир айланып жете эле койгун. 82 Фрунзе, 82 конзаводко келесиңер, туугандар, бээни көрөсүңөр, ушул жерде сүйлөшүп, жакса баазын келишип сүйлөшсөңөр болот экен, туугандар.